негизи канча бир кылымдар калтып кыргыз эл ата бабалар уртактан уртакка ошондой чоң эмгек өткөрүп келген экен. Эми ошонун башка бир өңүттөн карап илимий жагын алаякташтырып, ошол жерде болуп өткөн бай окуяларды тиешеси бар ар бир нерселерди эскерип китеп кылып чыгарыш оңой эмгек болбосо керек. Таланталы мырза, сиздин жана сиздин жамааттын бул өтө чоң эмгек кылган экен. Муну моюнга алыш керек. Акыркы мезгилде тилекке каршы бул багытта, бул өңүттө мындай чоң эмгек боло элек эле. Анан бул албетте бизди сүйүндүрөт. Айрыкча түрк дүйнөсү деп атабыз, бирок биз түрк дүйнөсү менен чектелүүгө болбойт. Анткени түрк дүйнөсүндө өтө бай, ушундай көлөмдүү, өтө мындай бир адам суктандырган өтө чоң эмгектер бар. Бирок ошол эле мезгилде ошол эле Англиянын жоголгон бейиш, же болбосо тиги Персия мамлекетинин учурунда Гильгамеш, же Индиянын Махабхарата, же Одиссея, Илиада, Грециянын, Россиянын болсо Солопалка ийгөрү көптөгөн багыттар бар да. Алар деле ушундай бир чоң эмгектердин негизи болуп эсептелинет. Бирок ошол дүйнөлүк коомчулукта орду бар эчендеген бир чоң эмгектердин ичинде биздин айрыкча түрк дүйнөсүнүн эсе көп көңүл бурулат да. Анткени бул биздин түпкү негизибиз болуп келген да, тамырыбыз болуп келген. Кээде ойлоносуң да, балким ушул эмгектердин негизинде биз жашап келгенде башка бир доордо жашайт белек. Башка бир чөйрөдө жашайт белек. Башка бир ийгиликтерге жетишкендикке жетет белек депчи. Бала кезде ушул китепти ачып караганда, анын ичинде окуяга сүңгүп кирип кеткенде, ыйлаган жерде ыйлып, күлгөн жерде күлүп, аралашып кетип, арман дүйнө эчен бир сонун башка бир дүйнөгө түшүп кетүүдөгү эчен деген окуялар мына азыр маңдайышта отурат. Темирбек агай бактылуу барып көрүп келген. Ошол эртештө болгон окуяларды Тибетте каерде болгон, кандай жагдайда болгон, каяктан чыккан, каяка түшкөн дегенде мына өз көзү менен көрүп келген Темирбек агайда отурат. Азыр мага көп маалымат берип кетти бул жөнүндө. Бул кишинин эмгектери чоң. Бул бир караганда жомоктоо болгону менен, бирок тарыхта орду бар. Өтө көлөмдүү ат көтөргүч чоң эмгек. Анан эми биз ушундай нерселерди кийинки муундарга түзүп, калтырып, ылайыкташтырып кетсек, балким аларда биз билбеген, биз көрбөгөн, биз байкап аңдабаган жаңы бактарды ачып чыгаруу талашсыз. Туурабы? Кандай дейсиз? Өзүбүзгө көп маалымат айтып атпайсызбы? Анан жарата менен китепти барактап ушул жерде ушул эртештик эпосуна тиешелүү болгон окуяларга гана байланыштуу же тиешеси бар нерселерге көп болуп таң калып атасың да кишичи. А эгерде биз аны тереңдеп билсек, канча дагы кат ачылбаган, сандыкта бычылбаган кумус бар дейт. Эмне деген эмгектер жатканын биз билбейбиз да, туурабы? Урматтуу бүгүнкү жыйындын катчылары, кандай болгон күндө дагы ар бир элдин өткөнү, тарихи, адабияты, маданияты кийинки муундарга туура белгисе, ал мамлекеттин келечеги бар. Биз аз көп болуп келе жатабыз. Өзүнүн маданиятын, өзүнүн өткөнүн жоготуп алган элдер бизге акча төлөп биздин маданиятты көрүп калды. Демек, сары майдай сактап, ушундай нерселерди изилдеп, кийинки келе жаткан жаштар көбүрөөк көңүл буруп, орто муунун жардамы менен, улуу муунун күчү менен көп эмгектер жаратсак, бул биздин мамлекеттин келечегинин бир багыты болуп эсептелинет. Учурдан пайдаланып, Таланталы мырза, сизге, сиздин жамаатка жана ушул китептин үстүнө иштеген ар бир инсанга чоң ыраазычылык, рахмат айтмакчыбыз. Бул китептин келечеги кең болсун. Ийгилик каалайбыз. Рахмат.